Өлкөбүздө горонту, окуялар жана көрүнүштөр демедегидейле Наран жаңылыктары маалымат программасында алар менен тааныштырып кызматыңыздарда биздин кабарчылар жана студияда мен Нургүл Курманалиева. Саламатсыздарбы? Алдыңкы мүнөттөрдө. Наран облусунда дан бастыруу аяктады. Жыйынтыктар ич жылытабы? Кудай буйруса, бул буудайыбыздын түшүмү, чыгышы аябай жакшы болду. Жалгыз терек токой болбойт. Теңиртоо жергесиндеги айрым фермердик чарбалар кооперативтерге биригишип, асыл тукум малды көбөйтүүнүн аракетинде. Тойтту кичине эле салсаң аябай жакшы неме болот экен, тойт берет экен. Билими күчтүү миңди жыгат. Венгриянын Цегет шаарындагы информатика предмети боюнча бүткүл дүйнөлүк олимпиадада Нарындагы түрк лицейинин окуучусу коло медаль таанды. Бир күндө 5 саатка 3 задача берилет. Ал 3 задача негизинен мен оюм боюнча бул 3 эсепке 5 саат жетиштүү деп ойлойм. Күн мурун 2 октябрда Баткен шаарында Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргызстан менен Тажикстан өкмөттүк делегацияларынын кезектеги биргелешкен жолугушуусу болуп өттү. Кыргыз тараптын делегациясын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жетектесе, ал эми тажик тараптыкын Тажикстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Саймумен Ятимов жетектеди. Жолугушууда Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо маселеси боюнча кеңири пикир алмашуу болду. Делегациялардын башчылары Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасынын долбоордук линиясынан калган тилкелериндеги иштерди активдештирүү зарылчылыгы жөнүндө толук өз ара түшүнүшүүлөрүн билдиришип, жумушчу топторго тиешелүү тапшырмаларды беришти. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча Кыргызстан жана Тажикстан өкмөттүк делегацияларынын топографиялык жумушчу топтору жана укуктук маселелер боюнча жумушчу топтору мамлекеттик чек аранын калган участоктарында долбоордук линияны сыпаттоо иштерин улантат. Жолугушууда чек ара аймактарынын ортосундагы достукту, өз ара түшүнүшүүнү жана ишенимди чыңдоо, ошондой эле эки мамлекеттин чек арага жакын райондору менен облустарынын активдүү кызматташуусун улантуу зарылчылыгы өзгөчө белгиленди. Биргелешкен жыйындын жыйынтыгы боюнча протоколго колдор коюлду, сүйлөшүүлөр достуктун жана өз ара түшүнүшүүнүн кырдаалында өттү. Теңиртоодо күзгү кылкандоо дан эгиндерин оруп жыйын өнүктүгү жыйынтыкталды. Облус боюнча 7000 гектар жерге буудай айдалып, түшүм орточо эсеп менен алганда 1 гектарынан 18-19 центнерден айланды. Ал эми жалпы 22000 гектар жер аянтына эгилген арпанын 19000 гектарынан 45000 тонна арпа жыйналды. Калган гектары тойут катары чабылды. Быйыл дан эгиндеринин түшүмү былтыркы жылга салыштырмалуу начар болду. Миңбулак айылынын фермери Болотбек Мундузов быйыл эгинди мурдагы жылга салыштырмалуу аз айдаганы менен түшүмү анча жаман болгон жок. Себеби азга да топук кылган фермер талаа бетине төгүлгөн эмгектин ар бир тоголок данын коромжусуз жыйнап, чакан кампасын кырманга толтурду. Быйыл ал буудайдын 3, арпанын 2 түрүн айдап, жалпы 85 тонна түшүм жыйнады. Биздики элди сапат өрөө менен камсыз кылуу максатыбыз ошондой да. Анан муну Кудай буйруса, бул буудайыбыздын түшүмү, чыгышы аябай жакшы болду. Центнерине 35-40 тегеретесинде айланды да гектарына. 40 центнерден. Бул болсо биздин арпа алабыз. Бул да элита келген Леон деген сорт Россиядан. Гектарына 25-30 центнерден айланды. Ошол анан буудайдын дагы бизде дагы эки түрү бар. Стекловидный деген сортубуз бар, мына могу мешоктоолар. Анан биякта могу көк мешоктоолар, могу Дарья деген сорт. Булар эки тең мурун былтыр элит алып келгенбиз. Булар азыр биринчи репродукциясы да. Быйыл климаттын өзгөрүүсүнө байланыштуу оруп жыйноо өнөктүгү кеч башталды. Анан да жылдагыга салыштырмалуу түшүм ойдогудай эмес. Нарын облусу боюнча 7000 гектар жерге буудай айдалып, түшүм орточо эсеп менен алганда 1 гектарынан 18-19 центнерден айланды. Ал эми жалпы 22000 гектар жер аянтына эгилген арпанын 19000 гектарынан 45000 тонна арпа жыйналды. Калган гектары чөп начар болгон үчүн тоют катары чабылган. Түшүмдүүлүк боюнча былтыркы жылгыларга салыштырмалуу тоют чөптүкүндөй эле дан эгиндери дагы 2-3 центнерге чейин аз берди. Мисалы буудай быйыл 19 центнерден
Былтыркы жылга салыштырмалуу былтыр 21'den бул 19 центнерден орточо айланып атат. Арпа 21 центнерден былтыр 23-24 центнерге чейин айланып аткан. Быйыл ушундай болуп атат. Быйыл оруп жыйноо өнөктүгүнө 500'гө жакын техника тартылды. Ошондой эле башка облустардан да кошумча трактор, жатка, комбайн келип сезон учурунда иштеп кетишти. Жалпы бизде бардык облус боюнча 495 техника. Мунун ичинде комбайндар бар, тракторлор бар, оруп жыйуу дан эгиндерин жыйнаганга. Мун бизде быйылкы жылга салыштырмалуу, андан былтыркы салыштырмалуу кошумча жаңы келген техникалар да иштеди. Ушул жылы Теңиртоого лизингке 25 техника алынып келинди. Алсак, Кытай өндүрүшүнөн чыккан 9 трактор, Россиядан келген 4 дана комбайн, 2 селка жана башка техникалар келген. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Нарын жаңылыктары. Антседа Теңиртоо жергесинде азбы көппү той топтолуп, кылкандуу дан эгиндерин кампаларга киргизилгени менен картошка жыйноо жумуштары дале улантылууда. Бүгүнкүгө 60% аяктап, түшүмдүүлүк ар гектарына орточо 135 центнерден айланууда. Бул өткөн жылдын деңгээлиндеги көрсөткүч. Эске салсак, Теңиртоо жергесинде экинчи нан эсептелген картошка жалпысынан 6300 гектар жерге эгилген. Алардын баарын коромжосуз чогултуп алууга кошумча күчтөр талап кылынып, ал кандайдыр бир деңгээл убактылуу болсо да иш орундарынын жаралышын шарттоду. Үйдө бош олтурбай дыйкандардын жеңилдерин жерден орун колдон алышкандарга жашоо тирликтерине кең кесири жетерлик акыларынын төлөнүп жаткандыгы дагы көңүлдү өзүнө бурат. Натыйжада эмгек өндүрүмдүүлүгү кыйла жогорулап, өнөктүктүн өз убагында аяктоого өбөлгө. Ар бир адамга күнүнө картошканы сеткага сорттоп терип салып бергенине 1200 сомдон беришет. Бир күндө күнүмдүк немеси майнасы, андан сыскары күрүчтөр деген бар, аларга өзүнчө 800 сом. Ошондо жалпы бир үй бүлөдөн бир 5 киши иштесе күнүнө 3000-4000 сом кенен таба алып атышат да. Бул 10 күндүк жумуш болсо да, сезондук жумуш болсо да, кичине үйгө жардам болуп атат да элге. Ал эми Көл кыласында картошка казуу иштери ортолоп калды. Орточо түшүм алып жаткан дыйкандар картошканын азыркы таптагы баасына нааразы. Себеби бир аптадан бери анын 1 килограммын 11 сомдон сатууга мажбур болушууда. Анысы аз келгенсип, жалданып иштегендердин эмгек акысы дагы жогорулап кеткен. Алар ман аз маанай жок дыйкандардын абалын Гүлбарчын Молдоева билип келди. Аксу районунда 36000 гектар айдоо аянтынын 4-төн 1 бөлүгүн картошка азыгы түзөт. Аталган аймактын дыйкандарынын көпчүлүгү дал ушул картошка менен жан баккандар. Быйыл 2 гектар жерге картошка эккен баба дыйкан Кыдыкбек Шатылганов түшүм ойдогудай болуп жатканын айтат. Бирок азыркы таптагы сатыкка чыккан баасы эмгекти актабай, карыяны түйшүккө салууда. Түшүм жакшы болгон менен алармандан жок. Мына баасы төмөн абдан. 11 сом, 12 сом, 13 сомго чейин эле чыгып атат. А иштеткенинде болсо элди 2000'den жогору карай иштетип атабыз. Жүктөгөндөр 3000'den да ашып кетип атат. Айыл чарба министрлиги ушу дыйкандарга бир жакшылап жардам берсе жакшылык болот эле. Аба ырайынын кескин өзгөрүп жатканы дагы дыйкандар үчүн коркунуч жаратууда. Күзгү түшүмдү эртелеп жыйноо үчүн Кыдыкбек Карыя талаасына өз айылынан 21 адамды жалдаган. Таанып билген жумушчулар анын талага кеткен чыгымын үнөмдөгөнгө көмөкчү болууда. Азыр бардык нерсе кымбаттап атат, ошондуктан өзүбүздүн эмгек акыны да кымбаттатканга туура келип атат. Эң арзан ушу картошка болуп атат азыркы убактачы. Өзүн өзү даже актабай калганга чейин барып атат. Өзүнүн айыл катары терип жүктөшкөнгө да туура келет да. Баасы түшүп кеткен картошканы айрым дыйкандар жеринен эле сатууга өтүшөдү. Ошентсе дагы алармандар аз. Былтыр ушул маалда картошканын баасы 13-14 сомго чыккан. Көп жылдан бери картошка алып иштейм. Быйыл картошка арзанчылык, аябай арзан болуп атат. 11'den алып атабыз. Еще жакшы картошканы. Тойлордон жүктөп кетип атабыз. Машинанын баасы кымбат. Машинанын 2 сом 50 тиенге чейин төлөйбүз. Биз өзүбүз кылбай элек муну. Алармандар ары четке чыгара албай атат. Баары эле уже ордунан уже бергенге мажбур болуп атышат. Ордунан берейин десе, бирок алуучу жок болуп атат. Анткени азыр бир жанын баасы өтө кымбат болуп кетти. Ушу жогорку тараптан кичине жардам берип, ушуларды бир сатууга бир эки жактар менен сүйлөшүп, бир жолун ачып берүүдөн суранат элекчи баарыбыз дыйкандын баары эле. Аксу аймагында жалпысынан 8600'den ашык жер аянтына картошка дан эгилиптир. Учурда анын 50% гана жыйналып бүткөн. Өткөн апта жаан чачынды болбогондо бул көрсөткүч жогору болмок.
Ал эми баанын төмөндөп кетиши бул рынок экономикасынан көз каранды болуп жатканын райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын жетекчиси айтууда. Бага министрлик Минсельхоз эч кандай влияние эте албайт, себеп дегенде бул рыночный экономика. Ала турган алармандар арзан алган аракет кылат, а сата турган адамдар өзүнүн себестоимостунан жогору прибылга умтулабыз. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө мына бир жума мурун жаанда мурун 13-14 сомдон алып атса, бүгүнкү күндө уже 11 сомго түшүп калды. Аксуу районунан сырткары Ысык Көл облусунда түп жана жетөгүз аймактарынын дыйкандарынын көпчүлүгү даан эгиндеринен сырткары картошка сээп, андан киреше булагын толтуруп келишет. Картошка баасынын төмөндөп кетиши аларды төмөн төшүккө салууда. Ал эми картошканын килограммы ички базар рыногунда 25 сомдон сатылууда. Өктөмү катаал бүгүнкү рынок экономикасынын шарттарында өз алдынча чарба жүргүзүү кыйла эле татаал экендигин убакыт өзү көрсөтүүдө. Андыктан Нарын облусундагы айрым дыйкан жана фермердик чарбалары кооперативдерге биригишип, жүктү жабыла көтөрүшүүдө. Алардын бирине айыл чарбасын өнүктүрүүнүн эл аралык фонду каржыланган рыноктарга чыгууну камсыздоо долбоорунун чектеринде ири суммадагы каражат колдоо көрсөтүлгөн. Грант түрүндөгү мындай жардам эмнеге жумшалды жана келечеги кандай? Кийинки материалда. Тегиртоо жергесине анча мүнөздөмөс мынабул карала уйлардын алынып келгенине 2 жылдай болду. Алар жергилүүлөрдөн сүттү 2-3 эсе арбын берген менен айырбалашат. Ушуларды асырашкан Нарын районундагы Бектемир ата капетнелердин алынган сырёону сатып өткөрүлөрүнө да камкорлуктар көрүлгөн. Тагырагы айыл чарбасын өнүктүрүүнүн эл аралык фондунун түздөтүш көмөгүнүн аркасында ат башы сүт жоопкерчилиги чектелген коом менен өз ара кызматташуу келишими түзүлгөн. Ат башы сүткө сепчика деп коет экен, ошол чынжырлоо байлоо менен берди. Биз бул жерде Бектемир ата кооперативи ат баш сүткө сүт өндүрүп жана сапаттуу жана таза сүттү ошол жерге камсыздап беребиз. Биз дарыланбаган, майлуулугу жогору жана сапаттуу сүттү ушул камсыздайбыз деп милдеттенмебизди аткарабыз деп толук ишеничте турабыз. Чынында эле аталган кооперативдин чарбачылыгын бутуна бекем тургузууда эбегейсиз жумуштардын аткарылгандыгын көрсөтсөк, Нарын облусунда сүт азыктарын өндүргөн ири комплекске мыкты пайдалуу түптөлгөндөй. Башкасына көз жумганда да Нарын районунун Четнур айылындагы 13 фермердин башын коштурган бул жамааттык бирикмеге рыноктарга чыгууну камсыздоо долбоорунан 96 000 доллар кайтарымсыз гранттын каралышы өзгөчө камкордук. Бул суммага уйлар балга сарайлар заманбап жасалгандан чыгары ар кандай өнөктүк жумуштарына ылайыкташтырылган техникалардын алынышы бүтүндөй бир чоң аймактар үчүн чоң олжо. Биз ушу техникаларга жетпей аябай кыйналганбыз да. Ушулар келгени урожайды жакшы алдык. Биз ошо кол менен сепкенде ошо 30-35 айланчу гектарына сепкен. А муну менен ошо 40-45 айланды. Уйдун тили сүттүн эмеспи? Ансы сыңарындай акыркы кездери чарбадагылар малга алдаганча жагымдуу чыкты тоюп даярдоону жакшылатууга айландырышкан. Жылына 200 тоннадан кем эмес силос белгиленет. Ошондой эле кошумча катары чөп жана жем берилет. Натыйжада катаал делинген кыш мезгилинде да ар бир үйдөн 20 литрге жакын сүт саалат. Эми селос деген азыр аябай жакшы экен да. Селос деген аябай тоюттуу, кичине эле салсаң аябай жакшы неме болот экен, тоют берет экен. Кайра кургак чөйүн дагы аралаштырып, андан кийинки маалында кургак чөйүн дагы беребиз. Ал дагы кайра тиге селостун сиңиримдүү болуп аябай жакшы болот экен да. Мурун жаңыртылып атканда колго салчубуз, азыр болсо мындай аппараттар, дойный аппараттар келген, ушулар менен сайбыз. Мурдагы караганда жеңил экен аябай эле. Жогорудагы элеттиктердин жеңил жерден орун колдонулган айыл чарбасын өнүктүрүү эл аралык фондунун рынокторго чыгууну камсыздоо долбоору 2024 жылы аяктамакчы. Ал өзүнүн 8 жылдык ишмердүүлүгүндө эт, сүт, жүн жана бал өндүрүшкөн жамааттарга каржылык жана техникалык колдоолорду көрсөтүү кызыкчылыгын көздөйт.
Кече Кочко районунда чоң салтанат жана өзгөчө майрамдык маанай менен белгиленген Ормон хандын 230 жылдык мааракеси коомчулуктун зор кызыгуусун жаратты. Эң ириде жумурай журтчулугубуздун ынтымагы менен биримдигин даңазалаган бул ири иш-чарага өлкөнүн бардык 7 дубанынан өкүлдөрү келишип, бир катар жагымдуу көрүнүштөрдүн күбөлөрүнө болушту. Алардын пикирлеринде маараке жогору уюшкандыгы, бекем тартиби жана ирээттүүлүгү менен өзгөчөлөндү. Ал эми аны мындай бийик деңгээлге көтөрүү үчүн Нарын облусунун жана анын тотумундагы райондор менен айыл өкмөттөрүнүн кызматкерлери мыкты даярдыктарды көрүшкөн. Бир топ тапшырмаларды берди, президентибиз айтты. Аябай жакшы жерде, ыңгайлуу жерде жайгашкан экен, жакшы жасапсыздар, ушуну акырына чейин чыгып койгула деп. Азыр ирригация маселесине дагы тыйын бөлүнүп бериле турган болду. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Үсөнбекович ирригацияны чечип берем деди. Андан сырткары кийин анан стадиондорду көрдүңүздөр. Стадиондагы таптакыр каралбай кеткен болчу. Стадионго биз 18 миллион сом акчабыз кетти. Бүгүнкү күнү толук кандуу спорт оюндарын өткөрсөк болот. Бир гана областтык деңгээлде эмес, республикалык деңгээлде да маданият спорт министрлиги менен сүйлөшүп, балким кээ бирки спорт оюндардын жарым финал, финалдарын алып ойнотсок деле болот. Венгрия өлкөсүнүн Сегет шаарында информатика сабагы боюнча дүйнөлүк олимпиада болуп өттү. Ага 90 өлкөдөн 360 окуучу катышкан. Аталган билим таймашына Нарын шаарындагы Муратбек Субагожоев атындагы Нарын лицейинин 10-чу классынан окуучусу дагы катышып, коло медалдын ээси болгон. Өлкөнүн намысын коргогон Алихан Айдарбековдун ийгиликтери алдыдагы материалда. Биринчи Стамбул бардык. Андан ары Будапештке Венгриянын борборуна. Келечектеги кыялдарын ашык айтып жаткан Алихан Айдарбеков. Ал Муратбек Субагожоев атындагы Нарын лицейинин 10-чу классынын окуучусу. Келечекте мыкты программист болом деген окуучу 3 жылдан бери бул багытка билимин тереңдетип, информатика сабагы боюнча олимпиадалардан калбайт. Ал суроо бул ар кайсы бардык тилде бар, калган тилинде. Кайсы тилди жакшы көрсөң ошондо окуйсуң. Алихан жакында Венгрия өлкөсүнүн Сегет шаарында информатика сабагы боюнча өткөн дүйнөлүк олимпиадага катышып, 360 окуучунун ичинен 3-чү орунга татып, капчыгына коло медалды салып келди. Бул мен үчүн биринчи гана тепкич. Кийинки жылы алтын медалга жетем, дейт Алихан. Негизи коло медаль мен үчүн өтө эле чоң эмес. Өзүм алда максаттарым жанында салыштырганда өтө эле кичинекей болуп калат. Анан барганда өзүм ишенген болчумун медаль аларымда. Анын минимум дегенде коло медаль алганда өзүм ишенгем. Ошол жаша даярданып, ошо өтүп, бирок өтүп атканда бул мага бир повезло болду. Себеби биз төрт биздин мамлекеттин төрт бала өтөт, ар мамлекеттин. Анан мен ошондо экинчи сол өтүп калдым. Анда бир эсеп оңой келип калып ошону чыгарганда бир наякта эме иштеп кетти да, случайность. Бирок өткөндөн кийин болсо өзүм өлө сүйүнүп, андан кийин жакшы даярданыштадым. Бул акыл таймашы 2 күнгө созулуп, катышуучуларга 3 тапшырманын жообун табууга 5 саат убакыт берилген. Алихан тапшырмалар абдан оор болгонун айтат. Бир күндө 5 саатка 3 задача берилет. Ал 3 задача негизинен мен оюм боюнча бул 3 эсепке 5 саат жетиши деп ойлойм. Мен үчүн 5 саат аз болуп калды. Анан кийинки күндө ушул форматта эле өтөт. Экөөнүн ортосунда айырма 1 күн. Ал 1 күндө кайра эсалып, бүт күчүбүздү топтоп, экинчи күнгө жазабыз. Айдарбековдун ийгилигине маңдайы жарыла анын мугалимдери кубанууда. Алихандын олимпиадага күндөп түндөп даярданганынын акыбети кайтканын мугалимдер жааматыда сүйүнүп турат. Мындан улам ага лицейди аяктаганга чейин окуу төлөмдөрүнүн 100% жеңилдетүү берилген. Эбегейсиз зор эмгектерди кандай жаратты? Мунун эмгеги бир жылда, бир жыл эле эмес, даже андан да көбүрөөк учурда белгилүү болуп билиниши мүмкүн. А бирок талыкпастан аракет кылды жана бул жерде азыр эң жогорку деңгээлге келип жетти. Аталган олимпиадага Кыргызстандан жалпы 4 окуучу катышкан. Алардын жалпы чыгымын мамлекет тарабынан каржылаган. Ал эми ийгилик менен келген Алиханга Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров акчылай сыйлык тапшырган. Пара Насырова, Жолдошбек Курманбеков, Нарын жаңылыктары. Учурда түштүк аймактык жүрөк кан тамыр хирургиялык илимий борборунда жүрөк оорусунан жабыркаган 15 жаштан жогорку жарандар үчүн акысыз операция жасалууда. Аны аравиялык дарыгерлер жүзөгө ашырып, 4 күн аралыгында 30га жакын бейтапка медициналык кызмат көрсөтүлдү. Кененирээк кийинки материалда.
27 жаштагы Адилеттин жүрөк кан тамыр ортосундагы тешикчени бүтөө үчүн учурда операция жасалууда. 29 сентябрдан тарта бейтаптар үчүн операция эки өлкөнүн врачтары тарабынан биргеликте өткөрүлүүдө. Бул кызматташтык мен Бишкекте иштеп жүргөндө эле мындан 14 жыл мурун ошондо башталган эле да. Жыл сайын эмес, жыл алыс келип турушчу. А бирок мо ковиддан кийин келе албай калды. Анан мына акыркы жылдарда эки жолу келди. Бул Аравия мамлекеттеринен Эль-Рияд деген шаардан королдун госпиталы бар да, чоң королдун госпиталы ошол жерде иштеген врачтар, анан Ислам лигасы деген бир коомдук уюм бар да. Ошол уюм уюштуруп бизге ошол врачтарды алып келди. Бүгүн 36 киши келди. Мында 130га жакын жаранга акысыз операция жасалмакчы. Муну араб мамлекетинен келген дарыгерлер бир тууганга кайрымдуулук кол созуу катары түшүндүрүшөт. Мы как мусульмане, все братья в этом мире, это считается благотворительное дело, когда ты помогаешь именно твоих, вообще человечество, да, это благотворительный план. Поэтому это не цель каждого мусульмана, помочь другим. Улу Адилеттин аман-эсен чыгышын тилеген эне жүрөгү тынч эмес. Антсе да тажрыйбалуу дарыгерлер жасап жаткан соң ийгиликтүү болоруна ишенет. Андан калса акысыз жасалып жатканына бир чети таң калып турган убагы. Мен балам үчүнчүсү үйдө. Анан июль айында байкап калдык кичине ооруганына. Анан көрүнүп бул чакап келдик, кыш айында операция жасалбайт дегенин ушу күзүндө алып келдик. Мен келгенимде врачтар, мен өзүм да медикмин, мага айтышкан дагы жок, эже келиңиз дарылап беребиз деген да. Азыр бесплатный эле дарылап берип атышат. Жандандыруу бөлүмү. Мындагы бейтаптардын абалы жакшы. Айрымдары азыркы кымбатчылык шартта акысыз операция жүргүзүлүп жатканына ыраазычылык айтышат. Бул бала кече күнү операция болду. Жүрөгүндө тешик бар экен, ошону жамадык. Акыбалы азыр жакшы. Бүгүн такаса палатага өткөрөбүз. Анан кийин белки бул жакта бейтаптар буларга АКШ деген операция болду. Булардын акыбалы жакшы, булар дагы Кудай кааласа палатага түшөт. Илгиздин бүгүн операциядан чыкканына үчүнчү күн. Азыр өзүн кадимкидей жакшы сезип калды. Мен кошо нагрузка сыяктан билим калган, нагрузка берип билим калган. А билгенибиз бияка келип ушу дарыгерлердин эмесинен билдик. Ушундай бесплатный операция бар экенин. Ушадан операция болуп калдык. Азыр кандай сезип атасыз өзүңүздү? Азыр жакшы. Маалым болгондой операция мүмкүнчүлүгү чектелген, аз камсыз болгон жарандарга жасалат. Бул кайрымдуулук иш-чара бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнүнүн урматына уюштурулган. Нарын жаңылыктары маалымат программасынын кезектеги чыгарылышын мына ушундай материалдардан турду. Соңунда адаттагыдай эртеңкиге күтүлгөн аба ырайынын божомолу. Саламатта калыңыздар.